Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор. Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Ноокаттын, ушул Калинин көчөсүнөн дыйкандын өспүрүм тайын тартууга келдик. Эгерде тай жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу анда тайдын ээси Аятулла бир толук маалыматты жеткизет. Сиздер менен биргеликте чогуу угабыз, достор. Анда кеттик. Аятулла, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Өспүрүм сатууга чыгардың. А, чыгарды. Энчи? Энчи, ооба. Энчи бап эле. Каяктан келди бул эми? Мен алганмын да. Бишкектен келген. Бишкектен келген. Жаныбар. Азыркы учурда жаш канча болот ушунда? Майга 3 жаш болот да. Келерги жылы май айына барып 3кө толот. 3кө толот, а? Кандай эми мунун болду, кайтара бери, кайтара ара. Мүнөзү кандай бул, кармаганга жоош элеби? Кармаганга жоошпу негизи? Кармаганга жоош, ооба, жоош. Жоон жолуп экен, а? Көкүрөк, чатаяктын кеңдиги мына. Келечекте бир жакшы аткарман дегендер көрсөңүздөр болот. Ыраса бир энчи бабы экен буюрса. Бою канча чыгат эми, Аятулла? Боюшу 1,60тын өтө чыкса керек. 1,60тан жогору чыгат негизи, а? Ооба. Бийик экен мына. Жебичи, ден соолугу баары жакшыбы? Бар жогу жакшы да. Ушундай токтотуп чыккан бир көрөлү. Башкалаган. Бир минип койсоң кандай болот? Минип үйрөтүлгөнбү? Бул эми бир эми минги болду да. Эми минги болду. А, бир эки марта эле минги. Эки жолу минип үйрөтүп койдуңар бир бир, а? Сен жок, үйрөнгөн жок ал жакшы. Жакшы үйрөнө элекпи, а? А, эми үйрөнөбүз деп. Мына буту колу таза, достор. Тик тегерек туяктар. Россиядан келген окшойт, а, бул Аятулла, а? Бишкекке дагы, а? Баасын айтайын, канча дейбиз, бир келиштирип, Баасы дыйканчылыктай кылып 250 миң сом. 2800 доллардын тегереги болот. Соодалашып көрөсүздөр. Кем болот, а? Айтылган баасынан кем болот, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Мына, достор, өспүрүмдүн бир күчтүүсү чыкты. Жоон жолпу. Дагы чоңоет буюрса. Аятулла, анда соодаңы берсең, бир жакшы клиенттер келсин иншалла. Бир эки бастырып кой дагы, а? Жакшы, мына ден соолугу, жебиши баары жакшы экен. Достор, анда жеринен көрүп келип соодалашып алсаңыздар болот. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Жүгүртүп кое бер дагы бир бир, а, коркпой.